Кыргыз Петролиум компания жабык акционердик коому өлкөдөгү нефтини кайра иштетүүчү ири өндүрүштүк ишкана. Бүгүнкү күндө мунай сырыосунан 3 түрлүү продукция чыгарат: бензин, дизель майы жана мазут. 27 жылдык тарыхы бар ишкананын таржымалына токтолсок, чет элдик инвестор Жалал Абад шаарында мунайды кайра иштетүүчү заводду салуу боюнча кыргыз өкмөтү менен инвестициялык келишим түзгөндөн кийин баштапкы салымды бөлгөн. Ошентип, кубаттуулугу жылына 500 000 тонна нефтини иштетүүгө ылайыкталган заводдун курулушу 1995 жылы башталган. 1996 жылы курулушу аягына чыгарылып, 6 октябрда ишке кирген. Компаниянын тарыхында 2012 жылы маанилүү дата болуп калды. Бул жылы Кыргыз Нефтегаз ачык акционердик коому Петро Кыргызстан ЛТД жоопкерчилиги чектелген коомуна тиешелүү болгон 50% акцияны сатып алган. Ошондон тарта Кыргыз Нефтегаз Кыргыз Петролиум компания жабык акционердик коомунун жалгыз акционери болуп калды. 2021 жылдан бери Кыргыз Петролиум компания жабык акционердик коомунун экономикалык көрсөткүчтөрү жогорулап, компания тарыхында бул элек кирешеге жетишти. 7 жылдагы таза кирешелерин салыштырсак, 2017 жылдагы 1 жылдык киреше 2 миллион 140 миң сомду түзгөн. 2018 жылдагы таза киреше 40 миллион сом болгон. Ал эми 2019 жылы 53 миллион сомго жеткен. 2020 жылы компания 47 миллион 110 миң сом карыз менен чыккан. Кыргыз Петролиум компания жабык акционердик коомундагы кирешелүү жетишкендиктер ишкананын жетекчилигине келген Байгазы Матисаковдун мезгилинен башталды. 2021 жылдагы киреше 161 миллион сомго жеткен. 2022 жылы таза киреше 298 миллион сомду түзүп, бул жетишкендик ишкананын тарыхындагы рекорддук көрсөткүч болду. 2023 жыл Кыргыз Петролиум компания ишканасы үчүн ийгиликтүү болду. Быйыл 10 ай ичинде 24 миллион 914 миң сом таза кирешеге чыгууну пландаган болсо, иш жүзүндө 214 миллион 274 миң сом тапты. Ал эми 10 айда 168 760 тонна чийкизатты кайра иштетип, коюлган планды 110,2% ашыгы менен аткарды. Кыргыз Петролиум компания жабык акционердик коомунун автопаркы толугу менен жаңыланды. Өндүрүштөгү кызматкерлерди ташуу үчүн 6 микроавтобус, 4 жеңил унаа алынды. Андан сырткары мунай калдыктарын тазалоочу ассенизатор, кран манипулятор, ошондой эле казып көмүү жана башка чарбалык иштерди жасай турган Бобкат үлгүсүндөгү техника сатылып алынган. Жаңыланган техникалардын катарында жүк ташуучу портер, УАЗ үлгүсүндөгү унаа бар. Бул техникалардын баардыгы 2021 жылдан бери сатылып алынды. Биздин автопаркта дээрлик техникаларыбыздын баары 100% жаңыланып, кызматкерлерибиз үчүн ар тараптуу техникалык тейлөөдө ыңгайлуу шарттар түзүлүп отурат. Жетишкендиктерибиздин баары, ийгиликтерибиздин баары биздин тиешелүү кызматкерлерибиздин ынтымакчылыкта, жигердүү иш алып баруусунда жана ошондой эле биздин жетекчибиздин чечиминин натыйжасына келип чыгып атат деп ойлойм. Компанияда техникаларды жаңылоодон сырткары жасалып жаткан масштабтуу иштин бири заводдун модернизациясы. 2021 жылы Кыргыз Петролиум компания жабык акционердик коомунун президенти тарабынан иш чаралар планы бекитилип, анда милдеттенмелер жана аларды ишке ашыруунун мөөнөттөрү көрсөтүлгөн. Заводду модернизациялоо жумуштары этабы менен жүргүзүлүп келүүдө. Техникалык экономикалык негиздемеси ишкананын өз каражаты менен даярдалып, учурда потенциалдуу партнерлор менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп жатат. Завод модернизациялоодон өткөрүлсө, ЯЭП талаптарына жооп берген К4, К5 сапатына барабар продукция, башкача айтканда АИ-92 жана 95 маркасындагы күйүүч майлар чыгарылат. Азыр рабочий группа ошол акыркы финальный стадияда турабыз. Жакынкы күндөрдө Кудай буюрса ошол эки тараптуу контрактка кол коюп, мына модернизация пландаштырылган иш жумушту аткарып до конца бүтүрөбүз деген ниеттебиз. Бүгүнкү күндө руководствода Кыргыз Нефтегаздын жетекчилиги, КПКнын жетекчилиги баардыгы активдүү бул иш чарага катышып, ушул жерде бүгүн иш болуп атат. Кудай буюрса бул компания үчүн эң бир чоң проекттердин бири. Бул даже республика үчүн дагы эң чоң проект, мировой класстагы эң акыркы үлгүдөгү ГСМ топливонун чыгарганга жетишебиз Кудайым буюрса. Биздин ишканада кызматкерлердин иштөөсүнө гана шарт түзүлбөстөн, спорт менен машыгуусуна, ден соолугуна кам көрүүгө ыңгайлуу шарт жаралууда. Мекеме бюджетинин эсебинен быйыл заманбап кичи футбол аянтчасы курулуп, пайдаланууга берилди. Жыл башында жумушчулардын эмгек акысы көтөрүлүп, учурда орточо айлык 52 миң сомдун тегерегин түзөт. Ишкана жетекчилиги келерки 2024 жылга айлык акыны дагы жогорулатуу планын карап жатат. Быйыл биздин ишканада жакшы ийгиликтер болду. Жыл башынан жетекчилик эмгек жамааттын айлык акысын көтөрүп берди. Спорт менен машыгуу үчүн
futbol ayançası kuruldu. Mayızı kayra işletü boyunca kolömü dağı joğurladı. Zavod öz noğunda iştep jatat. Mında iyiliklerge jetüüzdün sebebi jetekçilikten, jalpı jamaattın jigerdüü emgeginin esebinen boldu dep esepteymin. Mından arı dağı birimdikte, ıntımakta köptögön iyilikterdi jaratabız degen ümüttömün. Oşonday uşunday işkanada iştegenime men daima sıymıktanıp kelemin. Кыргыз Петролиум компания Жалал-Абад облусундагы ири салык төлөөчү ишкана болуп саналат. Быйыл 10 ай ичинде мамлекетке салык түрлөрү жана социалдык төлөмдөрү биригип 152 миллион 57 миң сом төлөдү. Компанияда 200дөн ашуун кызматкер эмгектенет. Кыргыз Петролиум жабык акционердик коомунун жалпы эмгек жамааты менен жетекчилик ишкананын динамикалык өнүгүүсү үчүн бардык күч аракетин мындан ары да жумшай бермекчи.